Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Мына, кабыр баарыбыздын бара турган жерибиз. Эртелиби, кечпи, эркексиңби, аялсыңбы, байсыңбы, кедейсиңби, баарыбыз тең ушул жака келебиз. Эч ким өлүмдөн кутулуп кете албайт. Мына, адам баласы өлгөндө анын жакындары келет, бир тууган туугандары келет, машиналар келет, бирок анын баары келет да, кайра кетип калышат. Адам баласы менен эмне калат? Кылган намазың, окуган, берген садакаң, туткан орозолор, кылган кайрымдуу садакаларыбыз калат. Ошондуктан, урматтуу туугандар, өзүбүздү түбөлүктүү акыретке алып кете турган нерсебизди камсыздап, түбөлүктүү бара турган жерибизге даярданайлы. Баарыбыз тең Алланын астына барабыз. Өлбөчүдөй кылып жашабайлы, акыретке даярдыкты көрүп калайлы. Өлүм ар бирибиздин башыбызга келет. Аллахым ушул жакта жаткан жана дүйнө жүзүнүн баардык мусулмандардын күнөөсүн кечирсин.